Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн Өзгөн жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Куршап айылдык аймагынын Алга айылынан салам айтабыз. Алгадан беш кашка келишкен бир красавчик кунан сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, кунанды байкаңыздар. Өзүңүздөр көрүп турган беш кашка, өтө күчтүү келген кунан сатууга чыкты. Ойноктогон, мына, ийисин сүзүрөйм деп турат. Сүрөтү чыгат экен Ак Тилектен. Ак Тилек, ассалому алейкум, ден соолук жакшы? Келдик, бир өтө күчтүү өспүрүм чыгат экен, а, чыгалышта буюрса. Чабандес палубанды чарчатты го бул. Ооба. Жаныбар, буну жакындан тарта алабызбы эми? Анчага баспай сүрөт кайра кайра тарта берсек. Тарта берчү экен да, чынында. Мына баш кабактары. Пай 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 деп. Пай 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 дечүсүнөн. Жаш канча деген бул беш кашканын? Ака, кунан. Кунан. Туяктары таза, э? Ооба. Бул азообу? Азоо, мингип боло элек да. Мингип боло элек. Породасы боюнча кандай болуп калды эми? Породасы, ака, Польша менен аргындашкан. Польша кандай, Польша бар. Кабактарын көрүңүздөр, туяктарын. Такалка кыла элек, миниле элек. Минилек, ака, ооба. Баягы эмеден, сандыктагылардан чыгат экен да бул чыгарылышта, э? Бою боюнча канча чыгат? Бою 65. 65 өлчө болот. Секин аракай, мунун да көрүүчүлөргө жакшы нерселерин көрүңүздөр. Кличка коюлганбы? Адидас. Мунун атасы Польшабы же энесиби, кандай болуп калат ошондо? Атасы кымбат болгон, сатылган ат экен. Чоң акчага берилген, кеткен аттын баласы. Кашкалары да мындай, кулактары да чоң, узундугу да узун субагай экен, э? Кулагын өзүңүз айтыңыз, бир карыштан узун экен. Жебичине жооп буюрса. Зор да. Көрүңүздөр, өзүңүздөр көрүп турасыздар, эч бир чекчейип өртөгөн да өспүрүмдү. Ошондо бышты чыкмай жазга 3 жаш болот, э? Ооба. Болгону ойноп турат эми, баягы бала экен да, мындай айтканда. Жаш да, тай да. Тай. Мына көкүрөк, баш кабактарын көрүңүздөр. Мындай болсо да жакшы, мындай тартып көрсөтүшкө аракет кылайлы. Міне, үйрөтчү убакка дагы келип калыптыр, э? Адидас дедиңби? Жана эки үч адам чарчатат го Адидас. Адидастын эми баасы канча, баасы? Ака, баасы 5000ге коюлуп атат. 5000 доллар. Сүйлөшүүлөр кеми болот буюрса, э? Ооба. Мынакей, туугандар, Адидастын баасы айтылды. Эми номерлер канча менен? Номерлер 707 менен. +996 707 менен. 570. 570. 350 номери менен байланышасыздар, туугандар. Өзүңүздөр байкагандай эле, өтө ат кыламын, минемин деп энчиге издегендер экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Адидасты колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.